Zamanga jaraşa akça tabuunun ar türdüü formaları payda oldu. Aldangandar, adaşkandar jana aldagandardın ortosundagı aygışkan güröş jana aga karata güç strukturalarının hukuk korgoo органдарынын жүргүзгөн аракеттери туурасында бүгүнкү программабызда сөз кылабыз. Негизинен ток-шоу программасы сиздердин назарыңыздарда. Саламатсыздарбы? Финансылык пирамида жөнүндө түшүнүктүү, кеңири жайылтуу жана ага карата бүгүнкү күндө жүрүп жаткан процесс кандайча жүрүп атат? Ага алданып калгандардын бүгүнкү күндөгү маани мазмуну кандайча болуп жатат? Бүгүнкү күндө ушул финансылык пирамида деген түшүнүк эмне? Деген түшүнүктү бүгүн ачыктап берүү үчүн жана бүгүнкү программабызга атайын ушул финансылык пирамидага алданып, үй мүлкүнөн, оокат жайынан, чөнтөгүндөгү акчасынан ажырап калгандар арыз менен кайрылышкан. Мына ушуларды кыскача мазмунун айтып берүү үчүн келип кайрылгандарды азын улак сүйлөтөлү, андан кийин программабыздын маани мазмунуна кирели. Бүгүнкү программабызга катышып отургандар, программада бетибизди жашырып койсоңор, атыбызды айтпай эле койсоңор дегендер да бар. Бүгүн ошолордун арасынан мен суроо берейин эжеке. Sizden baştaylı, siz kanti uşul finansılık piramidaga kavulup kaldınız ele, kıskaça düşündürüp erseniz. Men bul finansı piramida kendile bilgin mesmin başında, sebebi men mundayga kavulgan mesmin. Anan Facebook arkalı meni bir orus ayal çakırgandan, men uşul jakka barıp, birincisinde bayağı telefon mele sülöşüp, anan ekincisinde barıp, uşul şardık eme borbordun, bir köçülörünün yolu uşup, мен анан ошо бир офисин алып келдим, полуподвальный помещение экен. Ошол жерден жанагындай аялга баянда узовадага жолугуп, ошол жерден биз бир так Incruisers компаниясы болчу. Алар мага ушундай компания бар, ошого киргиле $350 дегенден мен баягы ойлонуп, эми мен кирейин, мен артыман кайсы кишилер келет деп анан кетип калгам. Андан кийин дагы 20-нчы жылы жайында чакыргандан кийин барып дагы бир онлайн эме деди да, онлайн проект. Ошого кири дегенден мен ал жака дагы эми онлайн эми мен бияктан пассив болуп кирем. То есть артыман эч кимге эчитпейм деп эме кылдым да, ошондой дагы ошондой эмеси бар экен, бир түрүчү. Анан ошого киргенден кийин баягы элдерди 100 евро менен киргендерди чакыра баштадым. Баягы булар ушундай эмеге сетевойлордо ушундай психологический эме бар экен да, как бы атака сыяктуучу. Буларкы бир приёму ошондойго баягы кабылып калып. Сиз Аркагыстанда адамдарды чакыра баштадыңыз? Ооба, мен артманы кишилери чакыра баштадым. Ага чейин акчаңыз көбөйдүбү, көбөйгөн жокпу? Жок. Бул деген как бы международный деп эме болду да, бүт дүйнө жүзү боюнчачы. Азыр деле ал бар, ал делечи, ал проект иштеп атат. Андан кийин булардык болсо башкача болуп калды да, себеби биз онлайн иштегенден баштап ошо мен адамдарды чакыра баштадым. Анан бул эме проект как бы токтоп калгандан кийин дагы башка бир проект башталды. Бифри деген проект башталды. Токтоңуз. Биринчи алгачкы киргенде сиз канча суммадагы акча менен кирдиңиз? 100 евро менен кирдим. 100 евро менен? 100 евро менен кирдим. Андан кийин баягы элдерди ичтип келип, канча адам алып келдиңиз? Ой, бир 20 адамдай ичтип келдим да. Аларды кайдан таптыңыз? Эми тааныштарыңыз? Тааныштарымдай, тааныштарым көбүнчө. Анан алар да акча менен келишти да? Алар да акча менен келишти. Андан кийин ал кичине баягы токтоп эметип калгандан кийин башка да проект эме болду да, ошол аялчы башка проект менен деп телефон менен чалып, а мейли эми киргизе бер деп койдум. Эми анда деле ушундай эме экенин, кандай десем, мындай көп эмесин түшүнбөй элечи, кире бер деп киргизди меничи. Анда болсо уже 150 евро менен кирдик да. Ошондо биздин акча менен 15 миң сом. 15 миң сом менен киргенден кийин биякта дагы артыган кишилерди ичтип келесиң деп уже постепенно уже баары элдердин баарын привлекать эте баштадык да, баягы чакырыпчы. Анан кийин дагы башка бир группа элдер келди, алар менен уже ашар болуп иштей баштадык ушул эле бифринечи. Ушу менен иштеп бияктан деле баягы акча чыга турган эле проект, просто булар баягы эме болуп калышты да, өздөрүнүн чөнтөгүнө видимо иштей башташса керек. Себеби ошол аралыкта канча убакыт өттү? Сиз киргенден баштап канча убакыт өттү? Где то бир жыл болду да.
Bir жылдай болду. Ошондо бир акча өзүңүзгө алдыңызбы же? Алган жоксузбу? Жок, жок, акча алган жок. Акчаңыздын көбөйүп тургандыгы тууралуу бир маалыматтарды берип жатышты балар. Эми башында баягы 100 евро салдыңыз эле, канча болду эми бир жылдын ичинде акчаңыз? Эчтеке болгон жок. Ал маалыматты алган жоксузбу? 100 евро эмне унутат деп сураган жоксузбу? Жок, ал эми ал 100 евро салгандан бери уже 3 жыл өттү. Жок, бир жыл болду деп атпайсызбы? Бир жылда бир маалымат алган аракет кылып көрдүңүзбү? Жок, ал болгон жок, эми болгон жок, бир көбөйгөндө жок, эчтеке болгон жок. Демек, сиз эмне кызыкчылык менен жүрдүңүз ошо? Бир жыл бою эмнени күтүп аттыңыз дейм да? Эми бул жерде болсо эми биринчи эми баягы жумушсуздуктун эмеси го деп ойлойм да. А кантип жашадыңыз? Бир жыл бою үйүңүзгө бир акча алып барбай же болбосо бир пайда таппай кантип ошо чыдап күтүп жүрдүңүз? Эми жашооңуз кантип өтүп атты? Эми жашоом өтүп атты. А сизди ээрчип келген 20 адам да ошол сиздей болуп эле акча албай эле жашап атышты бир жыл бою? Ооба. Так, ушул жерден токтоп туруңуз. Сиздики кандай болду? Окуяңыз. Саламатсыңарбы? Меники деле мен да өмүрү ушу 2 жыл мурун сет деген нерсени билчам эмесин вообще. Понятия не имела. Анан кийин ушул менин балдарым, кызым менен күйөө балам көчөдө кетип баратса бирөөлөр жолугушуп калып туалетке кирип калышкан, ушундай анан бирге кирип кетсеңер деп бир офиске киргизет экен. Анан алар кирип барса жанагындай эмне деп койчу эле сабак окуп мынчадан мындай акча чыгат, ушу 2 айдын 2 жарым айдын ичинде акча чыгат деп анан алар келип эле мага айтып калышты, ушундай сонун мама, ушундай сонун иш болуп атыптыр, ошол жака барбайсызбы сиз деди. А мен да кандай аны эмне 2 жарым айдын ичинде эле акчага чыгып калат бекенсиң десем, ооба дешти. Анан барып угуп көрөйүнчү, телефон номерлерин бериптир. Анан ошол номерге чалсам, ой келип угуп кеткиле дептим эле сонун сүйлөшөт экен. Сүйүнгөнүмө жана жака барып калдым. Өзүм да баягы ишенчек болгондон ба барсам маркетинг окуп беришти, тим эле сонун 2 жарым айда тим эле мондай акчага чыгасың десе сүйүнгөнүмө акча салдым. Акча неужели ошондой акча чыгат деп. Тем более өзүм квартирада жашагандан кийин үйгө 2 жарым айда үй аласың деди. Бул жерде Ашар менен иштешип атабыз, Ашар жолу менен депчи. Астыңга кишилерди өзүбүз киргени киргендей киргизе беребиз. И силер да жардам берип койгула, киши чакырып деди, хорошо деп. Баягы мен деле чужой адам чакыра алган жокмун, подружка, туугандарым, анан баягы туугандарым ошондойлорду, кудача дегендер бар. Ошондойлорду киргиздим ишенип. Баш аягы канча киши болду? Меники деле бир 25-те ушундай киши болуп калды. А мен да ал кишилерге мен ошо иштебейм да. Ошо кишилерге мен алар мурун күйгөндөр, көлү күйгөндөр экен действительно. Мага айтышты ошо, бирок акча беришти да. Мага айтышты, Гүлчакыр, сен андай жерди билбейсиң да. Жалганчылар көп десем, жок, ар дайым мен адамдарды көрдүм. Тем более кабинетине кирип барганда кабинетиндерде жана намаз, Куран дегендер илим турчу. Кудай деп сүйлөшчү. И тем более намаз окуйбуз дегенде мен намаз окуйбуз деген киши эндим да. Бул и ошо тааныштарыма да айттым. Эй, биринчи эле бул сөздү айттым. Алар намаз окуйт экен. Ишеничтүү экен. Анан сонун кылып сүйлөшөт экен да. Анан сөздөрүнө да ишендим. Мен турум го дедим. Чыны керек мен турум. Мына мен ошо жерде чоң акчага чыгам. Жардам берем силерге да деп коём да ошо кишилергечи. Мага ишенергиле депчи. И алар да акча беришти мага киргиз деп. Киргизип киргиздим. Ошол ошо жерден эле жана Ашары жоюлуп кетти чыгып. Ошол эле бир киши эле 2-3 немени чыгарып жиберди ошо жерденчи, сеттердин түрүн. Бул болбой калды эми, мунугудан чыгабыз эми, Кудай буюрса. Ушул сонун болот десем, ага деле макул. Эми бияктагы салган акчабызды биягынан чыгарайын дедик дегенчи. Бул жерден реально алып чыгасыңар акчаңар деди. Ошол эле болуп аткан жерден ушум мындай кылыш керек, анан тигиндей кылыш керек, мынча салыш керек, анан тигинче салыш керек деп. А менин кишилерим жана чакырган кишилерим уже 5-6 ай өтүп кетти убагы. Ай баягы акчаң эмне болду? Көбөйөт деген эмне болду десе, ал токтоп калды. Эми башка бир сонун нерсе ачты. Ар дайым мынан действительно чыгабыз эми. Кудай буюрса ушул жерден чыгабыз деп коем. Анын үстү эле баягы эле система болуп кете берди. Алданып аттык. Мен неме болуп аттым да ушул жердечи лидер как. Алданып аттым и жана кишилеримди акчамды бер деп баштайт да. Ай болбосо акчабызды деле кайтарып бер деп. Ошол кезде сиздин чөнтөгүңүздөн канча акча кетти? Ошого чейинки убакытта анан берки сиз ээрчитип келген адамдардан канча акча кетти? Эми ашып кетсем мен чыны керек бир 10 кишилерим мага акча берген. Ошо канча сумма? Эми орто эсеп менен. Орто эсеп менен калп айтпасам бир
30 000 сом. 30 000 чогулду бая 20 кишиден, э? А калганын ошол эле кишилерим мен жылдырыш үчүн мен лидер болотум да багы компанияда. Мен ошолорду жылдырыш үчүн ошо жана Баяна Давузова деген мага неме деди? Жылдырыш үчүн акча салыш керек деди. Өзүмдүн чөнтөгүмөн акча салып аттым ба. Жөн эле тактаңызчы, каяка жылдырыш үчүн? Эмнен жылдырыш? Команданы жылдырыш үчүн. Мисалы, сиздин командаңыз өзүнчө болот турбай, ошонун кезегин жылдырыш үчүн, демек акча салып турган экен, э? И мисалы мен жөнөкөй эле адамдарды да жазып аттым да. Эч алар акча бербейт, просто мага почталарын берет, жана фамилия атын берет, а алардын акчасын мен өз чөнтөгүмөн да чыгарып аттым. Наркы берки 300 000 өзүм чөнтөгүмөн чыгып кетти. Эми ал жерде бир ал уюмга барасыздар, э? Пирамида, эми мындайча айтканда уюм да. Барасыздар, ошо акча салгандан башка бир жумуш барбы, жокпу? Жөн эле барып эле ошо киши чакырмай, жыйналышына катышып эле анан кайра кетип турасыз. Киши чакырмай, жумуш ошол. Киши топтоп келмей, каттатмай болду кетмей. А мисалы мен 10 кишим акча берсе деп коёюн, э, берди. А берки 20 кишим акча берген жок да, акчабыз жок десе, тиги Баяна Давузова деген мындай бар да дагы. Сен уже чыгайын деп калдың, сен акча сала бер, балынча кишиге мынча салсаң, сен уже чоң акчага жетесиң. Анан кийин аларды чыгарасың, аларды да. Алардан өзүң жана салган акчаңды чыгарып аласың дейт. Ошого мен ишенип аттым. Эми ошого ишене тургандай кылып киргизет экен да. Ага да анан кийин дагы 200 000 кредит алдырды мага. Эң немеси ошол болду. Ошонун ортосунда мен өзүм 2 жыл болуп калды, ооруп калдым. Ушул жерден токтоңуз, 200 000 кредитти ким алды? Сизди ичип келген жанагы адам, э? Ооба. Ал алып анан ошого салдыбы? 200 000. Жок. Мен 200 000 алдырды. Ошо. А, сиз алдыңыз, э? 200 000 сиз алдыңыз. Мен алдырды. 2 киши, ошол жерде иштеп аткан 2 киши тааныштар, чушойлор менен эмес да, 2 киши мага неме болушту, жанагы поручитель. 200 000 тиги Баяна Давузова деген мен мага алып бер, мен өзүм эле төлөп турам деди. Кайсы банктан алдыңыз? Финка. Канча пайыз менен алдыңыз? Канча пайыз менен алдык? Демек, жогорку пайыз менен алдыңыз да, демек, э, 200 000. Анан алдык да. Андан кийинки окуя эмне болду? Жанагы ошол аялга апарып бердик. Ал 200 000 өзүнүн личный немесин алган. Я не знаю, эмнеге алган. 200 000 алды да, мени мага айтты. Мен өзүм төлөйм, сен эч переживать этпе деди. Хорошо дедим да, баягы ушунчалык ишенгенибиз, даже расписка алып алыптыр. Апарып туруп карматып бердик. Мына жанында отурган киши поручитель болчу. Бир өзү келген жок. Алып бердик, ошо менен ал 1-2 айын төлөмүш болду, жок болуп кетти. Качты аягында. Баягы сетте токтоду, кредитти да алды, ошо менен качты. Таппайбыз, телефон чалсак албайт. Алса да башында менталдап жүрдү. Мен өзүм биз айтабыз да, мен ошол учурда ооруп калдым деп атпайм, азыр ооруп калдым жана боордон серьёзный эле. А ишке жарабай калдым. Мен иштебесем, жарабасам акчамды бер, же кредит бер деген жокмун, кредит төк дедим. Ошентсем айтпайт. Телефондон сүйлөшөбүз да. Ооба, мен төлөйм. Мен даже хочу на себя оформить ошо твой сенин кредитиң десе, давай оформлять этейик деп. Ошентип, в общем, ардекени бир алдашып, мына жанында отурган киши дагы берки поручителим, ошолор жардам беришет. Өздөрүн чөнтөгүнөн акча чыгарышат. 200 000 эмне болду эми азыр? Төлөп бүтчүңүзбү же эмне болду? Бүткөн жок. Кредиторлор артында жүр. Мына бүгүн канчасы калды? Уже ал 6 неме 3 ай калды. 3 ай калды. Канча убакыт калдыңыз эле? 60 000 төлөш керек. Дагы 60 000 калды ошондо. Ооба. Ушундай калды. Кантип төлөп атасыз эми? Каяктан акча таап төлөп атасыз? Кыздар жардам берип атат. А булар уже жардам берип бүттү, уже эмнесин берет. А баягыларды таптыңызбы, таппай калдыңызбы? Ал камалып тур, камалып жатыр. Укук коргоо органдарына арыз жаздыңыздар, э? Чогулуп жаздыңыздар, анан эмне болду? Камап койду. Азыр эмне деп атат эми? Азыр болсо распискабыз жок, ал өтө умный адам, ошондой бизде акча алат да. Демек далилдей албай атасыздар эми? Далилдей албай атабыз, даже нагло бизге күлүп туруп эле отурат. Алган эмесмин деп эле. Макул, азыр ушул жерден туруп туруңуз сиз. Саламатсыздарбы? Мен дагы Асанова Гүлнур деген чакырган, ошол жерде жакшы неме болуп атат, келе кал деп ошенткен. Биринчи жолдошумду чакырган,
Анан жолдошум макул деп келген. Анан жолдошум өзүнүн бизнеси менен кетип, анан мени барчы жакшы сеткен деген. А мен барып маркетти мага окуп беришти. Үйүбүздүн жоктугунан анан ии көтөрүлөт экенбиз деп ошентип жүрдүк. Анан кийин өзүм 25 киши жаздым. Өзүбүздүн жаныбыздан, чөнтөгүбүздөн жаздык. Анан биз акчага уже жетейли деп калгандан кийин аркабыздагы адамдарды жаздыр деди. Анан адамдарга айтсам акча жок деп ошентишкөндөн анан мага кредит алдырышты. Сом кежиден алганмын 50,000 кредит. Анын колуна апарып бергем. Күбөлөр бар, баяндын колуна берген немелерибиз. Андан кийин жана финкадан алдым 50,000. Ошо менен азыр төлөй албайм. Ошол малда боюмда бар болчу. Күйөөм экөө мен акырлары уже билип калдым. Анын мошенник экенин, неме экенин билип калдым. Анан жолдошум экөөбүз уруша баштадык. Ушундай сен афристерге ишенесиң, эмнеге ишенесиң деп ошентип аябай экөөбүз уруштук. Жолдошум мени уруп жүргөн күндөрү деле болду. Жолдошумду алдап чакырып, сетке алып калган күндөрү деле болду. Дабызыма баянан ошол малда стресске катуу түштүм, боюмда бар болчу. Аябай кыйналдым, өзүмдүн апам жоктугунан. Анан кийин жолдошум экөөбүз урушуп кеттик. Декабрдын 15-инде мен уже дабызыма баянанын ушундай машина экенин билип калып, анан жолдошум ошол күнү офисте калып кетипти. Уже дабызыма баяна менен мен звонит этсем мени сөгүп салды жолдошум аябай. Анан эртеси күнү мен Үсөнова 44-кө келдим. Келип мен эмнеме чакырдым, милицияларды чакырдым. Анан экөөбүз кеттик. Ошондо декабрдын 15-и, 16-сы болчу. Анан Свердловский сотко бардык. Ошол жерден барып, анан мен баянанын полный историясын айтып бердим. Анан айтып берип, анан жолдошум экөөбүзгө 3 күнгө жолугушууга болбойт деп бизди неме жазып берди. Жолдошум экөөбүз декабрда жаңы жыл өткөнчө сүйлөшкөндөн жокпуз, катышкандан жокпуз. Анан уже мен жолдошума айттым, мен кредиттер биякта кыйнап атат, төлөй албай жатам, мен боюмда болсо каяктан төлөйм дедим. Десем жолдошум төлөйсүң, төлөйт мынакей деди. Ушу мен дабызыма баяна бир сом акча берген жок. Азыр мына өзүм соттолуп жүрөм сом кежиден. Өзүмдүн үстүмөн заявление жазып койгон. Төлөйүн десем колумда кызым бар, лялечкам иштебейм. Мен өзүм азыр соттолуп жүрөм. Сом кежиге айттым, мен ушинтип алданып калдым десем, сом кежи мен билбейм, сен ага салам деген эмессиң деп азыр менин үстүмөн арыз жазып койгон. Мен да азыр өзүм соттолуп жүрөм. Демек азыр үчөөңүздөрдүн тең окуяңыздар бир жерден болуп атабы? Ооба, бир жерден алгансыздар. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мен дагы бир жолу сиздерге кайрылып коеюн, айтып коеюн, белгилүү себептер менен биздин каармандардын аты жөнү жашырылды жана жүздөрү жашырылып отурат өзүлөрүнүн суранычы менен. Эмне үчүн жүздөрүн жашырып койгонсуздар жана эмне үчүн атын өзгөртүп жатасыздар дебеңиздер, ал жагы түшүнүктүү болуш керек сиздерге. Биздин программабызга укук коргоо органдары тарабынан Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын өзгөчө маанилүү иштер боюнча улук тергөөчүсү, милициянын майору Элиза Шалбаева катышып отурат. Азыр мына уктуңуз, жаңы эле арыз муңду, булар сизге таанышпы? Анан мындай фактылардын бүгүнкү күндө канчасы тергелип атат? Саламатсыздарбы бүгүнкү программанын катышуучулары. Акыркы 3 жыл аралыгында пирамида, финансылык пирамида бул биздин мамлекетибиздин өтө көйгөйлүү актуалдуу темалардын бири болуп келет. Ушул жылдын 9 айынын жыйынтыгында Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин тергөө кызматынын түзүмдөрү тарабынан миңден ашуун пирамида фактылары боюнча иштер козголгон. Анын миңден ашуун. Миңден ашуун. Арыз менен кайрылган жарандардын арыздары милдеттүү түрдө кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып тергөө амалдары жүргүзүлөт. Азыркы учурда 90% бул жол менен 90% соттук кароого жиберилген. Келтирилген тергөө маалында жарандарга келтирилген чыгымдардын суммасы аныкталып, пирамида турак жай кооперативдердин эсеп каржылары аныкталып, мүлктөрү аныкталып, аларга камак салынып, тергөө убагында кылмыш иши сотко жөнөтүлдү. Ал эми бүгүнкү кайрылып жаткан... Булар тааныйсызбы? Үчөөңдөрү, жүздөрү таанышпы сизге?
Мен азыр Эчки иштер министрлигинин контролдоо методикалык башкармалыгында иштегендиктен мен азыр түздөн-түз иштерге бейим. Түздөн-түз байланышып тааныш боло албайм, анткени мен башкармалык аппаратында отурам да, а бул эжелер районго арыз менен кайрылып жатат. Дегенимдин себеби эме? Айласын таппай ушунча акчасын жетирип койгондор барбаган, эшиги сүзбөгөн жери калбагандыр балким. Бул эжелердин өзүлөр сиздерге барып таанышпы дегенимче. Эжелердин өзүлөрүн айтуулары боюнча İçişler Ministerliğinin tergöy kızmatına kayrılışkan, bizim başkarmalık tarafından eceler kabul alınkan, azır kuçurda ecelerden arız datanuları boyunca iş kozgolup, sotuk karoğu cünütülgün. Hem bizde memleketlik tüzülüştü güç strukturaları mıyzamda koyuyoruz. Sizler de mıyzam katarı tutunuyoruz. Bir okuşul mıyzam bozulgan uçurda, kaysi bir cavurlan uçular barıp sizlerden ümit ötüt. Жардам сурайт, кантип чечип беререкен дейт. Ошол сиз 1000 киши деп атасыз. 1000 кишинин арасынан биз 3 кишини алып келип отурабыз ушул жерде программабызда. Камап эле тим болобу? Ал алдагандар тараптар же болбосо анын акчасын булардын кетирип койгон чыгымын төлөп бериши керекпи? Ал төлөнсө кандай жол менен төлөнүп берилет? Мен азыр айтып өткөндөй тергөө учурунда пирамида организовать эткен адамдардын эсеп каржылары, мүлктөрү аныкталып, аларга арест салынат, камакка коюлат. Камалып жатканына канча убакыт болду? 5-6 ай болуп калды. Канча убакыт керек эми алардын мыйзамдуу түрдө жоопкерчиликке тартылып, мыйзам же берилүүшүнө? Кылмыш иши козголуп, кылмыш иши козголуп, тергелиш убактысы 2 ай мөөнөт берилет. Андан кийин 2 айдын ичинде соттук кароого жөнөтүлгөндөн кийин соттук кароодо өзүнчө кылмыш жаза процессуалдык кодексинин негизинде өзүнчө мөөнөт коюлат. Аны соттук органдары жооп берет ага. Сот органдары жооп беришет. Ошонун чечиминен кийин анан белгилүү болот э. Урматтуу телекөрүүчүлөр, арам акча менен шугулданып жана алдагандар ага алдангандар деп жатпайлыкмы? Мына ушунун ичинен биз аны арам экенин же адал экенин аны укук коргондор териштирет жана Элиза айым айткандай аны соттук териштирүүлөрдөн кийин белгилүү болот экен. Бирок финансылык пирамида деген түшүнүктөн алдангандар эле тараптар эле бар экенин биз кабылдап жүрөбүз. Коомчулук жакшы билет ушул финансылык пирамидага катышып алгандардын баардыгы тең алданат депчи. Бирок анын ичинде ушул финансылык пирамида сыяктуу финансылык иштерге аралашып андан пайда көргөн тараптар дагы болушу мүмкүн. Биздин программабызда Кубаныч аттуу мырза катышып отурат. Кубаныч мырза, сиз ушул финансылык пирамида дегенди кандай түшүнөсүз? Ушул тапта ушул сыяктуу процесстердин жүрүшүнө сиз кандай карайсыз? Азыркы учурда мен бул финансылык каржы тармактан жабыр тарткан адамдар көбүнчө ушул улуу муундагылар алданышы мүмкүн, бирок биз сет аркылуу иштешебиз. Ошол эле сыра, Binance, Элкоин, биткоин аркылуу. А биз ал жерден мен чынында өзүмдүн артыман 250 адам жазгам. Кудайга шүгүр, алар жакшы иштеп жатышат. Себеби дегенде биз түзмө-түз сайттын өзү менен иш алып барышабыз. Россия, Белоруссия, Украина, Казакстандан наставниктер бар. Ошолор менен иш алып барышабыз. Ал жерде эч бир алдап кетүү же кандайдыр бир акчасын алып кетүү деген нерсе болбойт. Ар кимдин өзүнүн жеке шоттору бар. Ал жерден канча акча түшүп жатканын, өзүнүн канча акча салганын көрө алса болот. Анан бул эжелер алдангандар ушул кандай десем эжелер жөн эле сөзгө ишенишкен, эч бир документ жок. Бизде ушул мисалы үчүн Amazon менен иштешебиз, ал жерден лицензия алынган. Түзмө-түз иштеше алабыз биз. Эч бир мыйзам алдында жоопкерчиликке мындай бузган жокпуз. Азыр ушу каржы пирамидасына алданган эжелердин окуясын угуп көрдүм. Бардыгы эле мындай алардын куру сөзүнө кандайдыр бир жасалмалыгына ишенишкен. Көпчүлүк учурда алардын чыныгы кагаздарын карашпайт, документтеринчи. Ар бир эле ушул интернет аркылуу акча табуу менен алектенген брокерлик компаниядагы сөзсүз лицензия болуш керек. Ал лицензияны көпчүлүк сурабайт. Жана ошондой эле бардык маалымат интернетте бар. Соцсет аркылуу издеп тапса болот. Себеби дегенде укук коргоо органдары турат, алардын ар бир туура эмес иштер менен кармалган адамдардын финанс каржы пирамидасын уюштурган адамдардын тизмелери бар. Аларды интернеттен карасаңар жөн эле чыгат. Бул эжелер аларды караган эмес, барышкан сөзүн угушкан, акчасын сала беришкен.
акчанын дайынын сураш керек. Ар бир акча салып атканда фото, видео фиксацияны алыш керек. Булар алган эмес, ошондуктан алданып атышат. Мисал үчүн азыркы учурда бул түрлүү алданган эжелердин жаштардын деле көпчүлүгү бар. Бирок алар өздөрүнүн укуктарын билишпейт, алданып атышат. İşlegenler işte akça tabu atışat. Sizin arkanızda gelgen 250 adam ten oşol aktiftüyü iş alıp arıp, anan janagı salgan akçasından bir paydalarda tabu atışabız. Tabu atışat. Misalı özünüz, ayına kança akça tabas? Men bu tarmakta 4-5 yıldan beri emgektenim. En başında 500 dolar men baştagam. Azır kuçurda stabildü, ayına 708 dolar mağa jönelet çöt men işteveyim. Men artındagı adamdardın İştegen artı menen эле мага ошончо акча түшүп тура алат. İştebeysin. Эч нерсе коротпойсуздар. Жок. Жөн гана аркаңыздан канча адам келет, ошолордун айынан сизге чөнтөгүңүзгө акча түшүп турат, капчыгыңызга. Ушундай турбайбы? Түшүп турат. Алардын кандай акча таап жатканын мен көзөмөлгө алып турам. Кандайдыр бир алардын акчалары туура эмес жолго кетип аткан болсо, мен жөнгө салып берем, андан башка жумушум жок. Мержазы коомдук бирикмесинин төрайымы Ыргалай Бекмуратова биздин программабызга катышып отурат. Жабырлануучулардын арыз муңу дагы биринчи ушул коомдук бирикмеге келип түшкөн. Ыргалай айым аркылуу ушул программага биздин жабырлануучулар келип отурат. Сизден угалды деги элек, канча факты бар сиздерде? Ушундай фактылардан өтө көп. Бир финансы пирамидасына алданган азыр ушулар бир 100'den ашыгын болду да. Мен көпчүлүгүнө жооп бербей, бул финансы пирамида, мына ихсан деген да алдангандардан бизге 2 жыл мурда арыз түшкөн, бирок эч кандай биз жыйынтык чыгара албадык. Жетекчиси камалып калгандыктан биз сот ишине килигише албадык. Өтө көп булардын курамы, саны алдангандардын. Сиздерге кайрылды, кечиресиз. Бизге каралжы, укук коргоо органдарына кайрылды. Укук коргоо органдарынын кийинки этаптагы процедураларын сиз билесиз, тергелет, тергөө амалдары сотко өткөрүлөт, сот чечим чыгарат, андан кийин анан алдаган тараптардын тагдыры чечилет. Сөзүмдү жыйынтап коёюн. Сиздер эмне бүгүнкү күндө кантип эмне кылып берели деп атасыздар? Биз эми булардын ишеним катын алып туруп, сотторго катышышыбыз керек. Буларды тоготпай атыптыр тетиги соттолуучу. Демек үчөө эле эмес, көп. Үчөө эмес, булар 100'den ашык. Биз ошолордун баарынан ишеним катты негизинде сотторуна катышып, эмне себептен алганын биз көзүнө сайып көрсөтүш керек. Ал жерде расписка болбогон менен алды деп булардын арызы турбайбы? Булар бири-бирине көбө да. Алар өздө булар айткандай, алар өтө акылдуу болот экен дагы амал көй болуп расписка бербей, буларды алдоо жол менен алдыбы? А мунун артындагы 25-30 адамды көмүп кое албайбыз да. Ошондуктан биз эми мындан аркы кадамыбыз, Кудай бирса бул жыйынтык булардан кийин дагы биздин иш аракетибиз уланат. Ишеним катты негизинде сотторго барып катышып, ошону соттордон талап кылышыбыз керек. Жүздөгөн адамдарды алдап эле бул камалып кетип, жоопкерчиликтен чыгып кетпеш керек. Кептин баары ошол сабаттуулуктан, анан сабаттуулук менен сабатсыздыктын айырмасынан келип чыгып атпайбы? Кубаныч мырза, сиз сабаттуулукту, финансылык сабаттуулукту кайдан өздөштүрдүңүз? Интернет аркылуу эле окуп жетишкем. Азыр технологиянын заманы, окуп билсең болот. Бул эжелердин өздөрүндө күнөө болуп калганда окуган эмес, көргөн жок, ишенип эле калышты. Ал нерсеге азыркы бул жашоодо бирөөгө ишенип болбойт да. Сөзгөчү, сөзсүз фактически алыш керек. İnternet аркылуу окусаңар, финансылык сабаттуулук тууралуу, программист тууралуу көп маалыматтар бар. Алып окусаңар жетишесиңер, түшүнөсүңөр, биле алсаңар болот, эч бир маселе жок бул жердечи. Ал финансылык сабаттуулук тууралуу окуткан курстар деле бар. Аны окуп койсоң эч бир зыян тартпайсың, пайдасы эле бар. Бирок аны карапайым эл акча коротушкусу келбейт, бирок акчасын ошол көрүнгөн жакка салып, анан моунтуп кайгырып олтура берет. 500 000 акчам кетти, 300 000 акчам кетти депчи. Кредит аларды ойлонуш керек, кредиттин арты жаман экенин билишпейт. Жабырлануучуларга мен суроо бергим келип атат, ошонун алдында бир мындай кызыгып интернет барактарын ачып, мен ушу 200 000'ni берерден мурун ушуну бир карап коеюнчу, алда айтып экен, алдап айтып экен деген маселелерге кызыгып көрдүңүздөрбү? Көргөнбүз, YouTube'та бар болгон, ошон үчүн YouTube'тан окуганбыз, окуп көрүп анан ий деп ишенгенбиз. Анан бирок мен айткам, өзүм жаш болсом деле, окубасам деле,
жолдошума, анан кайнежелерге эме бир эки жолу айткам, ушинтип мен окуп атам, эме осо дейби, ошондой ну бар бекен деп айткам. Бир экөө мени урушкан, сен иш алба, биякта ушунча эме болотса деп чоң-чоң аялдар, эжелер бар, буйруса алат экен Садыр Жапаровдан уруксат алыптыр, уже мына алат экен, бир ай эки айдан кийин алат экен деп ошентип айтышкан. Мен бирок YouTube'тан полный окуп чыккам. Окуп чыгып, көрүп, анан осо деген немеси болсо деп неме алган, бирок акча берер де, мен ойлонуп, анан ошо эжелерге айткам, ушундай-ушундай болуп атат деп сунуштасам, мен бир эки жолу кагып салышкан. Жок, каяктан баштаба, сен ниетиң жаман экен, ниетиң түз кылсаң, буйруса акча алабыз деп. Если мен декабрда мен ушинтип жолдошум менен урушуп, неме кылбаганымда булар дагы деле жүрүшө берет болчу. Ошо мен урушуп декабрда неме болгондон кийин анан элдин баардыгы ошондо анан чочулашып ошондо түшүнүшүп анан ошол боюнча булар токтолушту. Сиздин аркаңыздан эшитип келген жанагы эжекелер айткандай бир 20 чакты адам бар да, э? Ооба. Алар эмне кылып жүрүшөт? Сизге ишенген да анан азыркы тагдыры эмне болду алардын? Эми азыр мен Карска батып турам. Сен азыр эми ошол алган адамдарым, сен африз экенсиң, сен жеп алдың, минтип алдың, алдың, кантип эле албайсың акчаларды деп азыр менден сизге да урунуп атат. Мага да урунушуп атат. Мен бүт эле туугандарым, подружкаларым немелер жазганмын, ошолор менен азыр мен байланышта да болбой калдым, катташпай калдым. Бирок смс жазып коюшат, афризга акчаны качан бересиң, койбойсуңбу деп ошентишет. Мен азыр берейин десем, мен өзүмдө эчтеке жок. Бир комната квартирада турамын, 4 кызым бар. Эң кичинекей Альчикам 5 айлык, андан кийин кызым 4 жаш, кыздарым окушат. Жада калса мен мектепке жол керек таппай калам. Жол эки кызыма жөлөк пул алам, аны квартирага төлөймүн. Кредитиме ошо неме алып төлөп келип атам, жарым жартай алып болсо деле. Ошо менен жана кылып келип атабыз. Бирок аябай кыйналып атам. Кээде кыздарым школга дагы барбай калышат, жол керек жок болсо барбай калышат. Арча бешикте окушат. Азыр эмне жумуш кылып атасыз? Азыр жумуш кылбайм, 5 айлык кызым бар. Караганга эч ким жок, ошон үчүн кыздарым менен эки кызымды карайм, отурам. А чоң кызым суббота, воскресенье күнү кафеде официант болуп иштейт. Өздөрүнүн жол керек немесине мен пока үйдө элемин. Биздин программабызда Мээр жазы коомдук бирикмесинин юристи Анара Балтабаева отурат. Юридикалык жактан ушул алдаган тараптардын укуктук маселелери кандай болот, жоопкерчилиги кандай болот, анан сиз жанатан бери көрүп отурасыз укук коргондордун иши, аны менен катар жабырлануучулардыкы жана финансылык сабаттуулукту жогору көтөрүү аркылуу биз андан деле пайда тапсак болот деген Кубаныштын пикиринде уктуңуз. Сиз кандай баа бердиңиз жанатан бери? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бул жерде мындай болуп атат да, действительно финансовый неграмотность болуп атат биздин элдерде. Мына Кубаныч иним айтты, окуш керек, билип туруп ишти башташ керек. Бул жерде каармандарыбыз айтып атат, кызым менен күйөө балам барып бир жерден ушундай лекция окуп аткан экен, ошону көрүп эле мага айтып келди, анан мен барып көрүп атасызбы тиги жак менен бул жактын айырмасы. Азыр болсо бизде фейсбукта, фейсбук информационный технологияда бүт элдин баары окуп ошол жерден көп жаңылыктарды угабыз. Мына азыркы убакта эле кайрадан кайра эле ошол рекламаны кайра эле чыгарып атышат. Даже биздин урматтуу президентибизди рекламировать этип ошо сетевой маркетингке чыгарып атышат. Так. Мен ушуну айтат элем да, эмне үчүн укук коргоо органдары ушуну контролдоп туруп именно вот башка кишини эмес, ушу биринчи лицо президенттин атынан кылып туруп ушундай пирамиданы токтото албайбыз деп. Ишенимге кириш үчүн ар түрдүү жолдорго барып атышат. Ар түрдүү жолдор менен. Мына бул каармандар айтып атышат. Мен эле төлөйм ошо жана финансы пирамиданын эмесин айтып атпайбы? Сетевой маркетинг жана руководители деп айтып атат. Бул жерде бул кишилер дагы насияңды мен эле төлөп берип коеюнчу. Насияны мага эле алып берип койгула, анан мен төлөбөйм деп туруп, аягында даже расписка жаздырып албай эле мынтип эле алып барып берип койдук эле, билбейм деп таанып атат деп. Эми дагы бир айта турган сөзүм, бул жерде ушундай, бул жерде чоң кыз айтып атат, бул жабырлануучулардан укук коргоо органына, милиция органына кайрылып барып эметсем, мен аябай унижать этип
Sen көчөдөгү жаман-жаман сөздөрдү айтыптыр да. Sen алдамчысың, sen ушундай деп мени даже милиция ушундай жаман абал укук коргогондордун өкүлдөрү айтып атат. Укук коргоо органдары ошо жана РУВД да, РУВДга баргансың да, анын атын өзү айтып берер, ушундай жаман. И анан укук коргоо органдары кеч кыймылдап атышат. Ошону момент деле сразу арыз түшкөндөн кийин тез эле карап, тез эле эмесе азыр бул жерде эмеде МВД-дан келдиңиз да, МВД-дан келген чоңгуз айтып атат, 2 айдын ичинде түшкөн арызга биз жооп кылышыбыз керек. Азыр 2 айдын ичинде болбойт. Кеч болот. Эч болбойт. 2 айдын ичинде законда жазылган ошондой, бирок бизде закон, ал закондор иштебейт. Мен ошо укук коргоо органдарына ошо жерден айтып кетер элем да, ошондой жана информационный технологияда жүрүп аткан рекламаларга ушундай сеттерди ошону ошону тыкат карап туруп моменттен барып ошону токтотуш керек да, текшерилиш керек. Бул жерде дагы бул айымдар айтып атышат, иш башталарда вид деятельности деп коет, лицензия менен башташ керек. Пирамида болобу, дагы бир башка болобу, ал жана финанс эмелер эч кандай лицензиясы жок эле баштап эле бир экөөнү чыкырып келип атышат. Анан баягы ишенчек адамдар ар түрдүү эмеге бөлүнүшөт да, ишенип эле бири бирин чакырат, бири бирин чакырат, болгон акчасын табат. 2 күндөн кийин, анан 5 күндөн кийин мынча кел, 2 эле киши алып келип койсоңор силер андан мынча процент түшөт, силер бир 2 айда мына айтып атышат үйлүү болуп каласыңар деп буларды ушинтип ишендиришкен экен да. Ишенген адамдарыбыз да көп. Анан мен дагы беле суранарым укук коргоо органдары, пожалуйста, ошо реклама башталганда эле ушундайларды басып койсоңор, көп адамдар ушундай кырсыкка алданбайт эле да, ушундай. Мен Жаратан Берке пикирлерди угуп отуруп дагы бир суроо жаралып атат Элизайым сизге. Эмне үчүн ушул миң деген, 10 миң деген адамдардын арызын алып коюп эле, анан ошого карата кылмыш ишин козгоп коюп эле, анан тергөөнү баштап коюп эле анан ушундай иш жүрө береби, же болбосо кайсы бир ошол от тутанган, учкун жаралган тараптарды бир лицензиясын карап, текшерип, кимдин лицензиясы бар, ким алдап атат, эмне болуп атат деп ошолорго карата бир иш жүргүзүп койсо болобу? Ким жооптуу ага? Мер жазы коомдук бирикмесинин юристи Отойжеке менен мен макул эмесмин, анткени бул тергөө кызматы, тергөөчүлөр мыйзам бизде иштебейт дегениңиз туура эмес, анткени тергөөчүлөр мыйзам менен тыгыз байланышта иштейт. Ар бир келип түшкөн арыздын кароо мөөнөтү бар, кылмыш ишинин кароо мөөнөтү бар. Ал эми сиз айтып аткан 2 айдын ичинде кароо мөөнөтүндө кылмыш ишин аяктабайт деп айтып жатпайсызбы? Бул боюнча ар кандай тергөө маалында, тергөө амалдарын жүргүзүп жатканда ар кандай учурлар кездешиши мүмкүн. Мисалы алсам, Ихсан турак жай кооперативи боюнча баардыгыбызга маалым, кылмыш иши козголгон, аудиторская проверка деп коет, дайындалат. Аудиторская проверка тергөөчүлөрдүн ишмердүүлүгүнөн орусча айтканда не зависит, анткени алар өзлөрүнүн мөөнөттөрү бар. Эгерде 2 айдын ичинде вот кылмыш ишин тергөө учурунда 2 айдын ичинде аудиторская проверканын заключениясы даяр эмес болсо, биз мыйзамдуу түрдө прокурор органдарынын макулдашуусу менен биз кылмыш ишин кароонун мөөнөтүн созуп турабыз. Ошол себептен кароо мөөнөтү кылмыш иши боюнча узартылышы мүмкүн. Ал эми ар бир келип түшкөн арыз жарандар мыйзамдуу түрдө кылмыштардын бирдиктүү реестрине катталып, териштирүү иштери жүргүзүлөт. Ар бир жарандын арызы жөн гана калтырылбайт, анткени реестрге катталган маалымат сөзүңүз каралжы, мен суроону башка өңүттөн берейинчи анда. Жанагы эле суроону башкача тараптан берейин. Бүгүнкү күндө канча ушул финансылык пирамида иштейт, анын канчасы мыйзамдуу, канчасын текшерип аныктадыңыздар, канчасы бүгүнкү күндө алдоо жолдору менен сиздердин кылмыш иштердин козгоонун натыйжасында жабылды, канчасы жоопко тартылды, барбы статистика? Статистика азыр менин кол алдымда жок. Турак жай пирамида азыр
пирамиданы организовать эткен туракчы кооперативтери боюнча токтолуп кетсем, тергөө амалдары жүрүшүндө 14 туракчы кооперативи аныкталган. Алардын ар бири документтери текшерилип, алардын ичинен аз мен так маалыматым жок. Алардын ичинен Ихсан, Эслайн деген сыяктуу туракчы кооперативтерине жоопко тартуу максатында сот кароого жөнөтүлгөн. Эми силерди сындайлы же болбосо башка бир программага алып келип, анан ушуларга бүгүн чечим чыгарып берсин деп чакырган жокпуз. Жөн гана ушул сунуш иретинде. Анан жөн эле ушул программадан бир көрүп, ушулардын ыйын көрүп, ушулардын жүргүзүп аткан иштерин көрүп, бүгүнкү күндө коомдо жүрүп аткан процесстерге кандай биз кадам ташташыбыз керек, мындан ары эмне кылышыбыз керек деген маселени тактап алалычы. Мындай эмне иш кылсак болот? Бүгүнкү күндө эмне иштер жүрүп атат укук коргоо органдары тарабынан? Ушул алданып аткан адамдардын бир түпкү теги эмнеден жаралды экен, ушулар эмнеден алданып атты болду экен деп бир кайсы орган жооп берет? Укук коргоо органдарынын ичинен ички иштер министрлиги эмнеге жооп бересиздер? Сиздер тергеп эле жөн болосуздарбы же камап эле жөн болосуздарбы же анын дагы бир башка жыйынтыгы барбы? Ички иштер органдарынын түзөн-түз милдети бул келип түшкөн арыздарды карап мыйзам чегинде чечим кабыл алуу жана алдын алуу кылмыштардын алдын алуу. Ички иштер кызматкерлери тарабынан жер жерлерде профилактика иштери ар дайым жүргүзүлөт. Ал эми келип түшкөн арыздар боюнча мыйзам чегинде карап мыйзамдуу чечим кабыл алынат. Ички иштер органдарынын мээр жазы коомдук бирикмесине сурайынчы бүгүнкү күндө ушул укук коргоо органдарынын жүргүзүп аткан иштерине. Анан азыркы суроонун маани мазмунун түшүнгөндүрсүз, жооп бериңизчи. Ушул жерде ушул айымдын берген жообуна мен ичим чыккан жок да, канаттанганым жокмун. Ушул негизги көйгөй ушул укук коргоо органдарынын тез аранын ичинде чагылгандай тез аранын ичинде жыйынтык чыгарбагандыгы, бир сабатсыз тергөөчүгө берип коет булардын тагдырын терге деп. Ал сабатсыз тергөөчү ошого деңгээл жетпейт. Финансылык билими тажрыйбасы жок. Мына 23 жыл болду биздин коомдун ушул укук коргоо тармагында иш алып барып жатканыбызга. Канчалаган көйгөйлөр, канчалаган ыйлаган көз жаштарга ошо сабатсыз тергөөчүлөрдүн күнөөсү толук бар да. Мен дагы экинчи айта турган нерсем, биз укук коргоо органдары менен биргеликте коомчулукка алып чыгып түшүндүрүү иштерин жүргүзбөгөндүгүбүздө абсолютно эл менен укук коргоо органдарынын керек болсо акыйкатчы институтунун ортосу аралык ажырым чоң. Бир жерге бир элди топтоп жебесе элге телевидение ушундай бир берүү берип элдин сапатсыздыгын жоюу, ушуларга алдын ала түшүндүрүү. Мына менин юристим абдан туура айтып кетти. Садыр Нургожоевичти биринчи лицону коюп алып реклама кылгандарга тыюу салбагандыктын негизинен алданып атат. Ушулар мына бир жыл болуптур, бир жарым жыл ошол Садыр Нургожоевич башында туруп сөзү менен чыгып атат. Ушуга реакция бербеген укук коргоо органдарынан эмнени күтсөк болот? Биз бул жерге бири бирибизди жаман көрүш үчүн эмес, элге сиздердин дагы кетирип жаткан кемчилигиңиздерди айтып, биз дагы бизден да кетет. Анткени иш бар жерде кемчилик бар. Биз мисалы үчүн коомдук уюмдар гана күрөшүп калдык да, түшүндүрүү ишинде да биз элдин көйгөйүн, көзүн жашын арчыганда да, а биздей болуп мамлекеттик органдар элге алдын ала, буларда бардык рычаг бар, телевидениеси бар, пресс секретарлары бар. Ушул нерсени биз жүргүзүп жаткан ишти ушул укук коргоо органдары, прокуратуралар, эй жарандар, мынал жерде мынаындай болосуңар, токтот деген нерсени мына азыр ушул ишеним негизинен программасыдай кылып алып чыкканыбызда мынчалык элди биз алдамчылыкка, мынчалык элди ошого кириптер кылбайт элек да. Ошондуктан менин суранып кетерим, урматтуу укук коргоо МВД-нын азыр тергөөнүн тергөө иштери сиздерде гана болуп калды, прокуратурадан алып калды. Ошондуктан сапаттуу финансылык билими барларга бериш керек. Айрым бир жөн эле бир юридикалык билими бар, а экономиканы, бюджетти, финансыны түшүрбөгөндөр барып алып элдин тагдырын чечип атат. Мен ушуга караманча каршымын. Ар бир следователдерди, тергөөчүлөрдү окутуш керек. Алар өзү финансылык билим алыш керек. Ошондон эле бир элдин маселелерин чечүүгө болот эле да. Кооч мырза,
Министрлигинин өкүлчүлүгүнө майор эже. Сиздерге кандай бир сунуш айтсам мүмкүнбү? Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында жазылганда алдамчылык беренеси менен кармалган жаран кетирген чыгымды төлөп бере турган болсо эркиндикке чыгат, э? Ушундайбы? Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында мындай деп көрсөтүлгөн, эгерде арыз менен кайрылып, кылмыш иши козголуп, тергөө жүрүп жаткан учурда жабырлануучу тарапка келтирилген материалдык чыгым толугу менен толтурулуп берилип, жабырлануучу тарап эгерде кайрадан өтүнүч арыз жазып берсе, анда эки тараптын элдешүүсүнүн негизинде кылмыш иши кыскартылат. Ошондуктан алдамчылыкты кылган адам жоопкерчиликке тартылбайт. Эмне үчүн ушул закондай толугу менен ишке кирбейт? Себеби дегенде жабырлап тарткан адам эч качан арыз жазбайт. Ошол эле Американы карап көргүлө, Россияны карап көргүлө, алдамчылык менен кармалган адам толугу менен ордунда төлөп берет и жаза мөөнөтүндө алат. Бизде андай болбойт. Түрмөгө олтурган адамдын мүлкү конфискацияланат жана ошондой эле ал ага эч ким тие албайт, даже мамлекет тие албайт да. Ошол нерсени эмнеге көзөмөлгө алынбайт? Азыркы коргоо органдары эмнеге сунуш бербейсиздер ушул мыйзамды кайра башына иштеп чыгуу боюнча? Себеби дегенде өлкөдө жабыр тарткандар көп, алардын арты менен мындай иш кылып келген лицензиясы бар кээ бир ишкерлерге да, мисалы үчүн мага чынында доо кетип калат. Ошол нерсени эмнеге толугу менен карап бербейсиңер? Биз эми аткаруучу орган болгондон кийин бизде өзүбүздө турган мыйзамды аткарабыз. Бизде мыйзамда көрсөтүлгөн кандай көрсөтүлсө ошондой иш алып барабыз. Бирок силер сунуш бере аласыңар, э? Мыйзамды өзгөртүү, толуктоо киргизүү боюнча. Ооба, өзгөртүү бере алабыз. Чын эле ошол сунуш берүүгө Кубанычбек мырза айткан маселелерге сунуш берүүгө бир кайсы убактарда бир аракет кылып көрдүңүздөр беле? Болду беле? Биз Эчки иштер министрлиги тарабынан ар дайым ар кандай беренелерге сунуштар берилип турат. Именно ушул алдамчылык боюнча мындай сунуш берилген эмес. Бул маселе айрым жерлерде иш жүзүндө ашырылып жатат да. Бул биздин урматтуу майорубуз билбейт экен. Ботаяров деген биздин коомдун мисалында Кадамжай районунда Ботаяров деген 4 жыл эркинен ажыратылып, кайра 4 жылдан кийин эркиндикте жүрсө азыр ошо чыгымды төлөп берсин деп мыйзам иштеп жатат да. Мен ошого баягы сөзүн башында ошого кайрылып кеттим эле. А булардын чыгымын төлөп бериш керек. Түрмөдө жатып алып эмне кылсаң ошо кыл деген бул өттө одоно турду элди тебелеп тепсегендик. Өзү жатып кызмат мөөнөтүн өтөп чыкса дагы төлөп берсин деген мыйзам бизде азыркы жаңы конституцияда бар ал нерсе. Ошондуктан элдин туура сиз туура айттыңыз. Ошону несени урматтуу айым сунуш берип ушул нерсени ишке киргизиш керек. Булар азыр боздоп ыйлап акчасын алдырган аз кегенсип, ошондуктан азыр алар мени каматпагыла, мен төлөп берейин дагы жабырлануучуларга ультиматум койгон дагы практикада болуп атат. Мен силердин акчаңарды төлөп берейин, мени каматсаңар төлөбөйм деп ошого таянып азыр силерди тоготпой жаткан ошондон да. Ошондуктан бул нерсе бүтүндөй Кыргызстан мамлекетине керектүү нерсе да. Урматтуу айым туура сунуш берип жатат Кубаныч мырза. Ошондуктан ушул нерсени контролдукка алып ушул мыйзамды иштетишиңиздер керек. Жабырлануучуларга мен дагы сөз берейин. Мындан аркы кадамыңыздар кандай болот эми? Соттук процесстер аягына чыксын, алар эмне десе ошо болот деп күтүп отурасыздарбы азыр? Ону кредитти жаап берсечи, мага иштекесинин кереги жокпучу. Чын жүрөгүм менен айтып атам. Мен азыр кыйнап аткан ушул. Мага азыр иштегенге жарабасам, башкага жарабасам, квартирада турсам, кредит болсо эки күн биринде мени артында жүрсө, өзүм ногу ден соолугума жакшы болбой эле кайра артка кетип атам менчи. Ушул неме стресстен баяндын немеси менен ушул кредит мени өтө кыйнап атат да азырчы. Убагында эле төлөнүп атабы же мөөнөтү өтүп кетти? Төлөнгөн жок, эки ай болду, өтүп кетти эки ай. Эми сиз үй жайыңызды күрөөгө койдуңузбу, койгон жоксузбу? Үй жайым жок да, квартирада турам. Квартирада турасыз. Ал эмнеге ишенип, эмненин негизинде берди ошол 200 000 кредитти? Күрөөгө бир нерсе койдуңузбу же койгон жоксузбу? Эчтеке койгон жок. Койгон эмес сиз? Поручитель. Жөн гана пайыздык көрсөткүч өсүп атат. Өсүп атат. Булар жанагы поручительдерим жардам берип атты. А азыр мына эки ай болду.
Эч ким алардын өзүн семьясы бар, өзүн проблема, у каждого своя проблема. Мен уже азыр тупикте турмун. Sizin arkanızdan cana diye ayım aytkanday, javurlanıcı aytkanday, arkanızdan da çoğultu gelgen adamlarınız var da, alar ne de oçatsın? Alar dili oşu, alar sögün otkandar var, akçam alı altır berbeysin de, men alı altır. Siz günöylü ol otasın? Men günöylü ol otam da. Tüşün gönderi var, köyüncü, çın aytkanday, janağı, orıp kalganıma baylanıştı, oşu oda borlar açıd. Eme oqpağın sözü tuğu oda. Bir tuğandarın bəri zaman görüp kalıştı. Başında айтышкан, урушкан, ай, мындайга ишен берсе эч ким туккан жокмун. Ишендим. Тем более айтып атпайм, биринчи жолу ушундайга сеттеген биринчи жолу кадам таштап, чын жүрөгүм менен ишендим, сөзү да сонун болчу. Үйлүү болот экен. Эмне кыласыз мындан аркы кадамыңыз? Эми мында кайрыларым, бул Элизайымга ушу биздин ишти көзөмөлдөп берсеңиз жакшы болот эле да. Ушу баянын дабозобу боюнчачы. Эми Свердлов сотунда болуп атат. Азыр ошо тергөө эмелери, тергөө ишинен ушу сотко өткөн. Ошону көзөмөлдөп берсеңиз жакшы болот эле да. Свердлов РИИБ тарабынан сиздин арызыңыз кабыл алынып, кылмыш иши козголуп, тергөө толугу менен жүргүзүлүп, уже соттук кароого жөнөтүлгөн тууралуу. Соттук кароого кылмыш иши жөнөтүлгөндөн кийин ал кылмыш иш соттун карамагында болот. Биз ал жерге кийлигише албайбыз. Аны уже сот органдары чечет. Эми мындан аркы кадамдар кандай болууга тийиш? Анан мисалы биз бүгүн ички иштер министрлигин алып келип алып ушул суроолорго жооп берсең деп кыйнап атабыз. Бирок башка тийиштүү органдардын дагы бул жерде катыштыгы болуш керек эле. Ошону менен катар бүгүнкү күндө ушул ички иштер министрлиги, анан прокуратура жана башкалар тергеп бүткөндөн кийинки окуя кандай болушу керек? Кийинки окуя эми баягы эле соттордун кол тийбестиги, соттордун өзүмдү өзүм билем, өтүгүмдү төргүлөм деген чечими чыгат. Булар күйүп калат көчөдө. Эч кандай жыйынтык чыкпайт. Мындайды миңдеген, жүздөгөн практикада көрүп атабыз. Сотко барат, сот териштирүү, сот тергөөдөгүдөй териштирүү болбойт. Бул кандай, смотря, кандай тергелди булардын иши? Бизге караңгы, азыр биз ишеним катыбыз жок үчүн сотко да катышат. Ошондуктан азыр бүтүндөй Кыргызстан элин мунткан соттордун адилетсиз чыгарган чечими, тергөөлөрдүн алешем кетирген кемчилигинин негизинде Кыргызстан эли ушундай сазга батып, ыйлап боздоп, бомж болуп көчөдө калган практика толуп атат. Анарай, мен сизден бир акыркы бир жоопту кайын деп атам, юрист катарычы. Мен бир жооп ала албай койдум. Кантиш керек, эмне кылыш керек? Кайсы органдар көбүрөөк активдүү иштеш керек бул жерде? Мен ушул жоопту ала албай атам. Кимдердин катышуусу менен ушундай ыйларды биз токтото алабыз? Ошо Кыргызстанда ушундай сет менен иштегендерди токтотуш керек. Эли иштей турган болсо, мисалы үчүн лицензия алгандан кийин, лицензия алганда ага налоговый номер берет, катар номер берет, жана башкаларын берет. Фондусунда канча миң өзүнүн иштөө ишине жараша акчасы болуш керек. Ошонун баарын толуктап, бүт законун ачып иштеген сеттер болсо иштей берсин. Алар элге да пайдасын тийгизип, мамлекетке да пайдасын тийгизип, тиги налогун төлөп, элди да алдабай ушундай иштей турган сеттер болсо, анан эле жана бир өкөө чогула калыптыр беле, элди алдап, алар уже башынан алдап көнүп калган элдин арасында көптөр бар да, ишенчекти бар, ишенчек эмеси бар, алдамчысы бар, дагы башкасы бар. Ошо алдамчылар толук эле өзүнүн капчыгын толтуруш үчүн эле ошо сеттерди ойлоп чыгып эле мынча алып келсең, мынча алып келсең, мынча деп момундай канчадаган элдерди күйгүзүп атышат. Анан муну токтотуш үчүн правительство өз аракет кылыш керек да. Рахмат келтиргендериңиздер үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер күбө болгондой бүгүнкү күндөгү ушул финансылык алдамчылык, финансылык пирамида сыяктуу көптөгөн махинацияларга кабылгандар, алдангандар жана алдагандардын ортосундагы күрөш сыяктуу социалдык маселелер чагылдырган негизинен деген программанын аркасында дагы ушул сыяктуу арызданууларды күтөбүз, дагы териштирип ушул жерде жооптуу органдар менен катар арыздангандардын ортосундагы талаш тартыштуу маселелерди чечкенге аракет кылабыз. Кийинки эфирлерден жолугушканча саламатта туруңуздар.